الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Урматтуу бүгүнкү Эйди Курбан намазыга келген жалпы мусулман агайындар, баарыңыздардын бүгүнкү Эйди Курбан айт күнүңүздөр куттуу болсун. Алла Таала ниетиңиздерди кабыл кылган болсун. Мына бүгүн, иншалла, насип кылса, 7ден 45 мүнөт өткөндө Эйди Курбан намазыны окуйбуз. Ошого чейин кичине бир амыр маруф кылып, мына ошол курбандык кылуу жөнүндө, курбандыктар кимдерден калган, ошол жөнүндө кичине баян кылып берсек деген ниеттебиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Куранда, билесиздер, Каусар деген сүрө бар. Ошо Каусар деген сүрөдө мындай дейт: Бисмиллахи рахмани рахим. Инна атойнакал каусар, фасалли ли раббика ванхар, инна шаниака хувал абтар деген аят бар, сүрө бар. Мына ошол Каусар сүрөтүнүн сабабы нузул болушунун себеби жана Алла Тааладан пайгамбарыбызга келген себеби мындайча экен. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кичине уктап тургандарынан кийин сахабалардын алдыга ушундай күлүмсүрөп киргенде: «Я Расулаллах, эмне үчүн күлүмсүрөп кирдиңиз?» — дегенде, мына ушул аят түштү деп айткан экен. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам масжидке кирип чыгып кетип баратканда, бир адам келип көрүшүп киргенден кийин сахабалар сураптыр кирген адамдан: «Сен эшиктин алдыда ким менен сүйлөштүң?» — десе, «Аттар менен», — дептир. Аттар деп арабтарда аркасында ууру калбаган, улай турган, жашоону улай турган адам калбаганды аттар деп коет экен. Аркасы кесилген деген сөз экен. «Мен ошондой адам менен сүйлөштүм», — деп пайгамбарыбызды назарда тутуп айтат экендер. Пайгамбарыбыз бул сөздү эшитип калып, үйгө барып капа болуп жатканда, анан жанагы түшүдө ушул Кавсар сүрөсү назыл болгондой келет экен. Малды же койду айтылат экен. Курбандык кылышлык астында Ибрахим алейхисаламдан калган экендер. Ибрахим алейхисалам 90 жашка киргенде дагы фарзанд көрбөгөн экен. Бүбүсара деген жубайлары болгон экен. 90 жыл жашап, фарзанд көрбөптү. Ошондо Ибрахим алейхисалам 300 карама, 100 төө, 1000та койду курбандык кылган экен. Кийин бүтүн аалам махлукаттары таң калып, фаришталар таң берип, пайгамбарыбыздын кылган курбандыктарыга таң берип. Бир күнү Бүбү энебиз сыйыр саабын кылсалар, Бүбүсара энебиз барып, үч жерден кан чыгарамын деп келе жатканда, Ибрахим алейхисаламга Алла Таала Жабраил алейхисаламды жөнөтүп, кабар бериптир: «Барып айтармын, зулумдук кылбасын, мусулман адамдарга зулумдук кылышлык дурус эмес», — деп. Анан Ибрахим алейхисалам келип, Бүбүсара энебизге айттым десе, «Жок, мен ант бергенмин, үч жерден кан чыгарышым керек», — дегенде, «Ондой болсо, эки кулагынан, анан мурдунун учунан тешелик», — деп тешип, ошол жерден кан чыгарган экен. Бүбүсара энебиз ушундай сүйүнүп кетиптир да. Энди бул хуник болуп калды. Энди бул күйөөгө жакпай калат. Энди өзүмө калат деген. Көрсө, жаннаттан сыргаларды алып таккандан кийин пайгамбарыбыз: «Бүбү Ажар энебиз ушунчалык көркүгө келип кетти, баягыдан бир канча эсе сулуу болуп кетти». Күндөн күнгө Бүбүсара энебиздин кашы келип, кызганып караса, көрө турган күндөрүнө жакындаган сайын Ибрахим алейхисаламдын нурларын көкүрөгүндө көргөндөн сайын кызганыч күчөй бергенден кийин айтты: «Эй, Ибрахим халилулла, энди бул аялыңды сен жок кылгын, көргүм келбейт. Ушундай жок кылгынки, алыс бир жакка апарып таштагын, ол жерде эч ким жашаган болбосун, ия өскөн болбосун, суу болбогон ээн элмөчөргө апарып таштар эди». Ошентип анан Ибрахим алейхисалам макул болуп, Биби Ажар энебизди бир төбөгө отургузуп, өздөрү бир төбөгө отуруп жөнөптүр. Энди чыгып жатканда айтат экенки баягы Бүбү Сара энебиз: «Эй, Ибрахим халилулла, сен бирге барып бир айлык жолго таштайсың. Анан баргандан кийин ушул төбөмө түшпөстөн кайтып келишиң керек, түнөбөстөн кайтып кел», — деп шарттарды коет. Ага да макул. Анан Ибрахим алейхисалам Бүбү Ажар энебизди алып, бир айлык жолго алып кетет экен. Алла Тааланын буйругу менен жердин канабы тартылып, фаришталар бир айлык жолго бир күндө эле жеткизет. Барса, ал жерде эч ким жок, эч бир адам жашабаган, адамдын кадамы баспаган жер. Бир чөп, бир ия жок экен, бир суу жок экен. Анан ошол жерге апарып Бүбү Ажар энебизди таштап, Ибрахим алейхисалам кайтат экен. Суу издеп, ин алып, Сафа тауына жүгүрүп барса, Марва тауынан үн чыгат экен, менде суу бар деп. Марва тауына жүгүрүп барса, Сафа тауынан үн чыгат экен. Ошентип жети марта Сафа менен Марванын ортосунда жүгүргөн экен. Бир убакта караса, ошо төрөгөн балдарысынын аты Ысмайыл. Ысмайыл алейхисалам чыркырап ыйлаганда тамандарынын астынан анан суу чыккан экен. Жүгүрүп келип баласы ыйлаганын карайын десе, суу чыгып, ушундай толкуп агып жаткан экен. Шашкандарынан «Замзам, замзам» деп жөнөтүп айтып жүргөн экен. Замзам деген сөз арабчадан которгондо токто деген маани билдирет экен. Анан суу токтоп калган экен. Эгерде ошо замзам деген сөздү айтпаганда, ошол суу азыркы убакта Маккаи Мукаррамада шаардын ортосунан агып турмак экен. Кийин ошол жерде Бүбү Ажар энебиз жашап туруп барат экен. Бир күн алыс жактардан соодагерлер өтүп жатып караса, ошол жерден, эч адам жашабаган жерде эле карга кузгундап учуп жүрөт экен тоолордун ар жагында. Анан кийиктер оттоп жүрөт экен. Мындан чыкты, бул жерде суу бар экен деп, анан ошол карга кузгун учкан жерге барып караса, бир жалгыз аял жалгыз уулу менен жашап турган экен. Барып анан булар сураптыр: «Сен кимсиң?» «Мен Бүбү Ажармын». «Бул ким?» «Уулум». «Атасы ким?» десе, «Ибрахим халилулла». «Ондой болсо, биз ар өткөндө ушул жерден суу ичелик. Анан уруксат берсеңиз, ушул жерге көчүп келип, жерде жашайлык. Ар жыл сайын сиздин балаңызга ушул кудуктун хакын берип турайлык», — деген деп. «Кудук кимдики?» десе, «Исмаил алейхисаламдыкы», — деген. Ошентип анан 350 кожолук ошол Бүбү Ажар эне жашаган азыркы Маккаи Мукаррамада көчүп барышат экен. Анан ошентип жашап калган мезгилдерде Ибрахим алейхисалам ар убакта барып баласын кабар алып экен. Бир барып. Баламды кабыл алайын деп, 20 жылдан кийин анан бир барганда карасам, эл өзгөрүп, бир чоң айыл болуп кетти. Болом дептир. Кайтып кеткенден кийин Исмаил алейхисалам уудан келселер, аялы: «Атаңыз келип кетти», — дептир. Анан эмнеге, эмне деди десе, «Астанаң туура эмес түшүп калыптыр, астанасын алмаштырсын», — деди десе, ошол замат талагын бериптир. Анан аялы айтыптыр ки Исмаил алейхисаламдын: «Эмнеге менин талагымды бересиз?» — десе, «Астанаңды алмаштыр дегени аялыңды алмаштыр дегени», — деп. Сен мына жытты Саида экен, ушундай экен аттары. «Келиң, сиз кимсиз?» — дептир. «Мен Ибрахим алейхисалам, Исмаил алейхисаламдын атасы болом», — десе, «Канча узак жерден атайын балаңызды көргөнү келипсиз, түшүң, мен чай пай кылып берейин», — десе, «Жок, менин шартым бар, менин аялым түшпөй кайтып кел деген эле, ошого мен түшө албайм», — десе, «Ондой болсо, ата, жерге түшө албасаңыз, таштын үстүгө түшүң», — деп, бир ташты коюп, ошол таштын үстүгө Ибрахим алейхисаламды түшүрүп алат экен. Бул биринчи хикая. Экинчиси мына Исмаил алейхисаламдын курбандык болгондуктары жөнүндө. Исмаил алейхисаламды билесиздер. Баягы Ибрахим алейхисалам «Агар уул берсе, мен курбандык кылам» деген сөзүгө бир күн түш көрсөлөр, түшүдө «Курбандык кыл» деген түштү көрөт экендер. Бунун мааниси, Ибрахим алейхисалам ушунчалык Исмаил алейхисаламды жакшы көрүп, мехрин коюп калат экен. Бул ата баланын бири бириге болгон мехри мухаббаты бүтүн ааламга белгилүү болот экен. Такаты жок дептир. Ошондо Алла Таала айтыптыр ки, мен силерге Ибрахим алейхисаламдын достугун билдирейин дептир. Анан Ибрахим алейхисалам баягы түшүдө көргөн «Курбандык кыл» деген өкүмдү уккандан кийин туруп, Ибрахим алейхисалам курбандык кылыптыр, 100 койду, кабыл болбоптур. Экинчи жолу кылыптыр, 100 койду, кабыл болбоптур. Андан кийин 100 жолу курбандык кылыптыр, кабыл болбоптур. Ошондо Ибрахим алейхисалам айттылар ки, «Я Алла, кайсы нерсени мен сага курбандык кылсам, сен кабыл кыласың?» — десе, «Дүйнөдө менден башка кимди жакшы көрсөң, ошол нерсени курбандык кылсаң, бириге 10, 10уга 100, 100үгө 1000 барабар мен сабап берем», — дептир. «Онда менин жалгыз уулум бар, ошону курбандык кылсам болобу?» — десе, «Хоп, болот», — дептир. Эми кыскараагы, убакыт жакындап баратат экен, мен биягын кыскартайын. Ошентип баласын курбандык кылмакчы болот экендер. Кайра кайра сүрсөлөр, бычак өтпөйт экен. Эмнеге дегенде, Алладан буйрук келиптир бычакка кеспе деп. Бул болсо ушунчалык зоокуттап кесейин десе дагы, кесе албайт экен. Фариштелер бүт баары тамаша кылып калганда, Алла Таала айтат экен: «Эй, фариштелерим, көрдүңөрбү Ибрахим алейхисаламдын мага болгон мухаббатыны, мага болгон сүйүнүчүнү, мени сыйлагандыгын?» — деп айтат экен. Ошондо анан периштелер: «Эй, Алла Таала, сиз Ибрахим алейхисаламды Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хурматы үчүн мына шуну кечиң дагы, ордуга башка береке белек бериң», — дейт экен. Ошондо асмандан: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар», — деген такбирдин айтылыштыгы. Биринчи Жабраил алейхисалам бир кочкорду алып, «Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп келип турат экен. Оны көргөн Ибрахим алейхисалам «Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар» дейт экен. Исмаил алейхисалам болсо сүйүнгөндөрүнөн «Аллаху акбар ва лиллахил хамд» деп, үчөөдөн калган калима экен. Ошондуктан кимде ким мына ушу калиманы айта турган болсо, Алла субхана табарака ва таала ар кандай кырсыктан, баладан сактайт деген риваяттар бар, урматтуу жамаат. Саат канча болду?